Орто Азиядагы эң кымбат шаарлардын бири Бишкек шаары. Мен сизге бир пример катары айтайын. Бир объектибиз бар, баасы бүгүнкү күндө 4000 долларга чыкты. Нурдан Кемелевич, сиздин маалыматыңызды уктук. Туура, эң туура. Бир эле биз эмес, бүтүндөй кыргыз эли көрүп турат. Бүгүнкү акыркы жылдары курулуш тармагында бир топ жакшы иштер, жакшы жылыштар болду. Анын себеби биздин урматтуу президентибиздин бул өзүнүн чечкиндүүлүк кадамдары деп ойлойм мен жана ошондой эле ошол Кабминдин министрлери сына сиздердин дагы кызматыңыздар зор деп ойлойм. Ал жерде президентибиздин жеке көзөмөлүндө курулуп, жеке көзөмөлүндө иштер, жумуштар аткарылган үчүн бүгүнкү күндөгү мамлекетибиздеги курулуш тармагындагы рекорддук жетишкендикке жетишүү бул жеке гана биздин президентибиздин чечкиндүүлүгү деп ойлойм мен. Андан кийин, урматтуу депутаттар, баардыгыңыздар баягы көйгөйлүү маселелердин баардыгын көтөрдүңүздөр. Мен дагы ошолордун, сиздердин катарыңыздарда дагы бир эки маселелер, бир эки суроолорум бар. Нурдан мырза, ата мекендик курулуш материалдарын өндүрүүчү биздин өндүрүшчүлөргө кандай сиздер тарабынан кандай жумуштар аткарылып атат, кандай колдоо болуп атат сиздерден? Эми курулуш тармагында билесиздер, курулуш материалдары болбосо, ал нерсе болбойт. Албетте, ата мекендик өндүрүштү биз колдоого дайынбыз. Ошонун эле негизинде мынакей мисал катары айтып кетейин. Кечээ күнү эле биз ата мекендик ушул курулуш материалдарын чыгарган бир компания келип кетти. Ал компания баягы краска чыгарган компания экен. Бул жаңы иштетип баштаптыр. Эгер мурун биз краскаларды, ошол мектепте, социалдык объектилерде курулуп аткан краскаларды Ирандан алдырсак, бүгүнкү күндө эми ошол жака өзүбүздүн ата мекендик производительден алалы деп чечтик. Жана ошондой эле мынакей Кара Балта шаарында жаңыдан иштеп баштаган завод ачылды. Бул арматурный завод. Алар дагы биз өзүбүз барып көрүп кеткенбиз, таанышканбыз жана көбүнчө баягы заказдарды дагы биз ошол жака бергенге аракетибизди көрүп атабыз. Бирок тилекке каршы эми алардын да объему чектелүү экен. Эгер объемду берсе, бүгүнкү күндө биз основной материалдарды өзүбүздөн чыгарганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошол эле учурда мынакей Кемин районунда былтыр урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун катышуусунда клинкерный завод ачылды. Ал заводду дагы биз ошо сопровождение кылганбыз курулуш иштеринде жана ошондой эле ввод кылууда. Жана ошондой эле мынакей ал завод ушул Кыргызстандын Ысык Көл, Нарын, Чүй облустун, үч облустун потребностун толук жаап берүүгө мүмкүнчүлүгү жетип атат. Азыркы учурда алар цементти баягы чыгара баштады, клинкерди чыгара баштады, мощностин баягы көбөйтүүдө. Эми азыр кыш болгондугунан баягы мощностьти кармап турат, бирок ошол эле учурда заготовкаларын дайындап атат. Биз ата мекендик курулуш материалдарын чыгарган ишкерлерди биз колдоого ар дайым дайынбыз. Учурдан да пайдаланып айтып кетет элем, эгер ошондой ишкерлер болсо, кандайдыр маселелер болсо, ушул сертификация боюнча жана ошондой эле курулуш агенттигинде маселелер болсо, бизге келүүгө чакырат элем. Мисал катары айтып кетели, мынакей Канский ТШП деп өзүбүздүн ата мекендик баягы заводубуз бар. Ошол заводдун ата мекендик чыгарылган жанакы листтер менен биз мамлекеттик курулуш агенттигинин сырткы фасадын жасадык. Бул дагы бир өзгөчө бир, мындайча айтканда, маанилүү нерсе. Себеби ушул курулуш агенттиги өзү колдонуп туруп, анан элдерге колдонууга берсе дагы, бул үлгү катары кетет дейм. Жана эгер баягы нормативдер, чечим, ченемдер бар, ошолорду дагы биз карап, көп жерлерин баягы өзгөртүп берүүгө мүмкүнчүлүгүбүз жетет жана өзгөртүп берип атабыз. Мен бул суроону берген себебим, сиздер ушул сырттан кирген курулуш материалдарына сертификат бересиздер да, чындагы көлөм бересиздер, объем бересиздер, уруксат бересиздер сиздер тарабынан. Азыр сиз цемент жөнүндө айтып калдыңыз. Мен ушул цемент жөнүндө да айтып койсом, бүгүнкү күндө сырттан келген цементтерди 6 айга Кабминдин токтому менен 6 ай убагына кирүү тыюу салынган эле. Бирок ал кандайдыр бир себептен алынып калды. Себебин билесизби? Бул маселе негизи экономика министрлигине тийиштүү маселе. Себеби экономика министрлиги ошол жанагы ченемдерди, объемдорду чыгарат. Биз техникалык орган катары болгону баягы сертификациясын өткөрөбүз. Себеби, алынганын себебин мен билбейт экенмин. Аны ошол экономика министрлигинен сурасак. Турда мырза, туура, Минэкономго карайт ал. Бирок сертификация, сертификат берүү бул сиздер тарабынан болот да. Сиз айтып атасыз, азыр жанагы кант заводуна кошумча дагы цемент чыгаруучу завод курулду да. Сиз айтасыз, өз тиги Ысык Көл, Нарын, Чүй областтарын камтыды депчи. Ал эми азыр түштүктө дагы эки чоң заводубуз бар, үч заводубуз бар экен. Бирок ошол токтом алынгандан кийин азыр Өзбекстандын ошол цемент өндүрүүчүлөрү азыр арзан цементти өздөрүнүн ушул Кыргызстанга киргизүү боюнча иш аракеттери болуп атат. Эгерде биз сырттан киргизе турган болсок, биздин ата мекен өндүрүүчүлөрүбүз бүгүнкү күндө алар иштебей калышы мүмкүн. Эмне үчүн дегенде, өзүңүз билесиз, баасы боюнча ар жакта баягы роль ойнойт да. Ошон үчүн бул боюнча дагы эске алсаңыз. Албетте. Цемент боюнчачы. Эмне үчүн дегенде, арзан, жүздөгөн адамдар иштейт ошол жерде, салыктар төлөнөт, миллиондогон салыктар. Эгерде сырттан кирип кала турган болсо, бул нерсе токтоп калат. А эң жакшы бул сунуш, бул ошол цемент өндүрүүчү ишкерлер менен сиз өзүңүз дагы жолугуп, ушул сертификацияны берүүнүн алдында объемду толук камтый алабы? Камтый ала турган болсо, сиз сертификацияны токтотуп коюшуңуз мүмкүн, толук укугуңуз бар ошого. Андан кийинки сизге суроо: бул тех көзөмөл, технадзор деп билесиз да. Ар бир зданияларды, ар бир курулуп аткан имараттарды ошол көзөмөл иретинде ушул сиздер тарабынан берилген сертификаттын негизинде бүгүнкү күндө ошол чоң көйгөй. Ал кишилер эң жаш эле, 55-60 жашка жаштар жок. Сиз ошону дагы Билим берүү министрлиги менен сүйлөшүп, ушул курулуш тарабында студенттерди мындай сүйлөшүүлөр менен окутсак, билесиз да ушул. Албетте, сиз чоң маселени көтөрүп атасыз. Бул аябай орчундуу маселе, себеби бүгүнкү күндө курулуш тармагында бүгүнкү күндө кадрлар жок эсе. Себеби ушул эгемендик алгандан кийин, ушул 90-жылдардан ушул акыркы 2020-жылдарга чейин кадр маселеси бизде токтоп калган экен. Азыркы учурда мынакей биз ошол эле учурдан пайдаланып деле айткым келет: эгер кимде бир баягы диплому бар, бирок жумушу жок болсо, бизге келсин, биз жумушка алганга дайынбыз, азыр алганга дайынбыз. Эгер баягы специалисттер болсо, ошол эле технадзордукун, ПГСтикин, архитектор болобу, конструктор болобу, биз баардыгын жумушка алганга дайынбыз. Бул жерде эми маселени чечүү максатында биз азыр министрлик, Билим берүү министрлиги менен да иштер жүргүзгөнбүз. Бизде бир эки колледж бар, ошолор менен дагы атайын меморандумдар да кол койгонбуз. Жана ошондой эле мынакей баягы политехтин астындагы КАСИ деген университет бар, алар менен дагы биз тыкыз мамиледебиз. Былтыр 2024-жылкы выпускниктерин, окуу жайды бүтүрүүчүлөрдү биз жакшы эле чакырдык, бирок көбү келбей койду. Андан тышкары, эми ачыгын айтышыбыз керекпиз, биз сертификаттоо системасын дагы бир сыйра карап чыктык. Ал жерден дагы көп маселелер бар болчу. Себеби бүгүнкү күнү мамлекеттик кызматтагы мамлекеттик объектилерди карай турган бизде специалисттер калбай калган, баардыгы частныйларга кетип калган мисал катары. Алардын себеби зарплатасы көп. Ошол эле учурда биз жаңы системаны киргиздик: эгер частныйга иштеген келип атабы, сертификацияны баягы бир жылдык кылып өзгөрттүк. Бир жылдын ичинде сен биринчи мамлекетке келип иштейсиң, андан кийин гана сени баягы 5 жыл иштегенден кийин уже баягы окугандыгың үчүн жана ошондой эле билим алгандыгың үчүн, баардык баягы кызматтарды жаап бүткөндөн кийин анан сен частникке кетесиң деген баягы нормаларды киргиздик. Да, туура, эң туура айтасыз. Кызыктыруу сөзсүз тарабынан, сиздер тарабынан болуш керек. Эмне үчүн дегенде, дагы 5-6 жылдан кийин таптакыр ушул кадрлар жок болуп калганга эсеп да. Эми, Нурдан мырза, дагы бир маселе: Бишкек шаарындагы бир квадрат чарчы метр батирдин баасы канча? Өздүк баасы канча? Анан бүгүнкү күндө базар баасы канча? Бүгүнкү күндө себестоимость, орусча айтканда себестоимость, өздүк баасы бир чарчы метрдики 900 доллардан 1100 долларга чейин чыгып атат. Бул деген баягы өзүнүн классына жараштуу жана ошондой эле курулуштун моделине жараштуу. Андан тышкары, мисалга айтып кетели, жана панельный үйлөр бар, алардын баасы арзаныраак эле. Алардыкы где-то бир 600 доллардан айланып атат чарчы метри. Ал эми каркасный метод менен салынган объектилердики. Бир чарчы метри ушул 900 доллардан 1100 долларга чейин өздүк баасы чыгууда. Ал эми базар баасы боюнча эми ал, кандай десем, бул антимонополиянын жумушуна тиештүү болуп калат го дейм. Бирок биз айта кетчү нерсе, бүгүнкү күндө базар баасы, даяр үйдүкү базар баасы 1500 доллардан башталган учурлар. Нурдан мырза, бул маселени айтканымдын себеби, сиз курулуш тармагындасыз да, сизде баардык жагынан маалымат болуш керек да, баардык тарабынанчы. Эми сиз билесиз да, 3000 долларга чейин чыкты алды, 3000 долларга чейин. Бул азыр бүгүнкү күндө Орто Азиядагы эң кымбат шаарлардын бири Бишкек шаары. Мен сизге бир пример катары айтайын. Бир объектибиз бар, баасы бүгүнкү күндө 4000 долларга чыкты, 4000 доллар. Бул жаңылык мен үчүн, мен биринчи жолу угуп атам. Бирок базар баасы эң низкий эле даяр үйдө, даже котловандан алып келгенде деле, котловандыкы бүгүнкү күндө 1200, 1300дөн сатып атышат. Жок үйдү 1200, 1300дөн Бишкекте ошондой эле чыгып атат азыр. Нурдан мырза, эми бул азыр сиз 4000 деп айтып койдуңуз. Бул жерлердин баасы дагы бүгүн сиз айткандан баштап кымбаттай баштайт. Азыр шаардагы жерлер дагы кымбаттай баштайт. Ну а ошонун эле негизде бала бакча, билим берүүдө жана ошондой эле жеке үй салууда дагы кымбаттоо мындай тез арада өсүп атат да. Сиз айткандан кийин дагы эки эсе өсүп калып кетиши мүмкүн, бул нерсе токтобойт. Кымбаттоонун токтотуу бир маселеси бар. Бул жанагы мен айтып кеткендей эле, реновация программасын киргизишибиз керекпиз. Эгер ошол программа кирип, ишке кирип, иштеп баштаганда, жанакы жерлердин баасы дагы токтойт эле. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, мынакей өзүбүздө бүгүнкү күндө жер маселеси аябай оор турат, жер жок. Эгер мурун жер сатам деп объявление, реклама чыгарса, бүгүнкү күндө жер алам деген рекламалар көпчүлүк. Бул программаны эгер биз киргизсек, эски жараксыз үйлөрдүн ордуна жаңы заманбап үйлөрдү куруп, ошол эле учурда баягы жери бекер болуп калат эле. И ошо менен биз эки нерсени жабат элек. Бул биринчиден, шаарыбызды оңдойт элек, экинчиден, ошол жерде жашаган биздин жарандардын турак жай маселесин жаңыртып берет жаңыртып элек. Калат эле. Бул эки эң чоң нерсени, баягы маселесин жаап алат элек. Ошол программаны биз ойлойбуз, быйыл ишке киргизишибиз керек. Ошол программа киргизгенде батирдин баасы дагы бир кыйла, мындайча айтканда, токтойт деп мен ойлойт элем. Сиздин толук мүмкүнчүлүгүңүз бар бүгүнкү күндө ошону ишке ашырганга. Сиздин колдооңуз аябай чоң, зор да. Ишке ашырабыз, албетте. Эми менде дагы бир суроо калды. Авариялык мектептер бар, авариялык мамлекеттик имараттар дагы бар да. Сиз мыйзамсыз салынган үйлөрдү буздурдуңуз жана ошондой эле мыйзамсыз жана жерлерге курулуп калгандарды алдырдыңыздар да и токтоттуңуздар ошол курулуштарды. Азыр айыл өкмөтү, АТРдин алкагында айыл өкмөттөр бирикти да. Кээ бир айыл өкмөттөрдүн зданиялары бүгүнкү күндө авариялык, такыр кирүүгө, колдонууга мүмкүн эмес деген МЧСтин корутундусу бар. Жана ошондой эле бала бакча, жанагы мектептер дагы бар да. Тилекке каршы, бүгүнкү күндө ошолор каралбай калып атат да. Сизде азыр ошолордун тизмеси барбы? Социалдык объектилер боюнча авариялык абалдагы объектилердин тизмеси бар бизде. Бизде бүгүнкү күндө авариялык абалдагы мектептердин саны 100гө жакын, 199, 100 деп бергенбиз. Бул цифра 2 жыл мурун 300 болчу. Анан өзүңүздөргө баягы белгилүү болгондой эле, мынакей бүгүнкү күндө мамлекетибизде болуп аткан саясаттын негизинде баягы эски объектилерди бузуп, ордуна жаңы заманбап баягы социалдык объектилер салуудабыз. Мен ойлойм, кудай буюрса, ушул жылы биз ошол авариялык абалдагы мектептерди жабышыбыз керекпиз. Маселесин жаап бүтсөк, андан кийин анан административдик маанидеги зданиялардын, имараттардын маселесине өтөбүз го деп ойлойм. Себеби биринчи, эми өзүбүзгө белгилүү болгондой эле, бул балдарыбыздан эчтекени аябашыбыз керекпиз. Биринчи орунда мектеп, а биздики кичине баягы көзүбүздүкү күтө турат деп мен ойлойт. Мурда мырза, анда сиз кат жүзүндө ошол 100 мектептин тизмесин берип койсоңуз, биз жылдын жыйынтыгы менен сизди дагы бир сөзсүз түрдө фракциянын жыйынына чакырабыз. Ошондо биз кайсы, канча мектеп кирди, канча мектеп бүткөрүлдү, ошону сурайбыз. Экинчи, мен дагы жазып алсаңыз, менин сунушум: Арсланбап айыл аймагы болуп, аябай чоң бир аймак түзүлдү, үч айыл өкмөттөн биригип. Бүгүнкү күндө ошол имараты бир 30-жылы курулган. Айыл өкмөт. Айыл өкмөттүн имараты, фундаменти жок, такыр мүмкүн эмес колдонууга. Бирок. Ал жер аябай жакшы, мындай туристтерди өзүнө тарта турган, турист, баягы сырттан конокторду чакыра турган жер да. Ошол жерге бир мүмкүнчүлүк болсо, быйылкы жылга ошол жерди караштырып берсеңиздер, жакшынакай бир имарат салып берип койсок, ал жерде иштеген биздин айыл өкмөттөгүлөр дагы мындай жакшы бир келечекке болгон жакшы бир эме менен иштейби деген ойдомун да. Ошон үчүн ушуну жазып алыңыз, Арслан Баб аймагынын имараты деп. Рахмат.